Сооронбек Калматович, Нурлан Акимжанович, Алибек Сусуналиевич, Нурлан Казбаевич, жеке мен дагы эле бир жолу Оштун элине, шаардыктарга терең ыраазычылык билдирем. Анткени ушул биз кайсы жерге барып жумуш жасабайлык, бизди элибиз, шаардыктарыбыз колдоп турду. Кудайым буюрса, мынакей элдин алдында, шаардыктардын алдында жүзүбүз жарык. Биздин алдыбызга коюлган тапшырманы дээрлик 150%га аткардык. Буюрса, эми аткарылбаган бир топ жумуштар калды, бир аз кичине жумуштар калды. Аны мынакей Жанабек Кубаныч менен бирдикте, Акаев менен, ал менин бывший коллегам, Жогорку Кеңеште чогуу иштегенбиз, абдан мындай иш билген, грамотный, образованный, честный жигит. Ошол жигит менен чогуу иштейсиңер. Буюрса, мен ойлойм, урматтуу коллегалар, силердин ушундай темпте дагы иштейт деп ойлойм. Анткени могу башталган жумуштардын баары толук бойдон жасаш керек. Анткени жасабасак болбойт. Шаар, мен өткөндө айтпадым белем, шаар өзүңөргө калат деп айтпадым, туурабы? Мынакей, ошонун айтканы өзүнө дал келди сөзчү. То есть азыр бизде, мына, Сооронбек Калбаевич, сиз катуураак иштеп бериңиз, бактар боюнча, көчөттөр боюнча. Кең Сай ошол бойдон калып кетти, гүлдөрдү тигиш керек, бактарды тигиш керек. Энесе жаңы конушу турат, могу юго-востокто парк турат, тетиякта парк турат. Абдан жумуштар көп, абдан жумуштар көп. Акырын, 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 акырындан жумуштар жасалып.